Ассалому алейкум, ардактуу көрүүчүлөр! Бүгүн 29-апрель 2025-жыл, Таласта, Аманбаев айылында Арашан выставкасы болуп атат. Мына, башталардын астынан могу токту соода болду. Буюрса, биз сиздерге кыскача обзор кылып көрсөтүп коелу. Ушул токтуну көрүп коюңуздар. Буюрса, козу тиш, мына, былтыркы кочкор. Ким алды десеңиздер, көрүңүздөр, баасы 37 500 долларга баа болуптур. Камыштын внучкасы токту. Камыш внучка. Бул жак саралды. Ассалому алейкум, кандайсыз, Рамин байке? Иштер жакшы? Качамай. Ажеке, сизден бир комментарий алып коеюн. Алейкум ассалам. Экөөбүз эки башка жолго түштүк менен, биринчи келип алыпсыз. Кандай болду могу соодасы? Козу тишкен, бою 95 экен. Козу тиш, бою 95. Мына, көрүп коюңуздар, камыштын внучкасы деди. Камыштын внучкасы, барып эми корабльга такалат да. Козу тиш. Козу тиш, 37 500 болду. 95. Бою 95. Ассалому алейкум. 37 500 доллар болду, үстү бир козу подарок. Үстүгө бир козу берет экен кош. Рахмат, берекесин берсин. Мен алдым. Алла разы болсун.